Assalamu алейкум, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана коноктору, ошондой эле адилеттүү жарандар YouTube каналынын көрөрмандары, колдоочулары, кейтирлери. Мына мен Жусуп Бакиев жана Чехов көчөнүн кесилишинде турам. Жантан бери карап турам да. Азыр кайсы жана болбосун видео чыгарсак пробка тууралуу. Жолду кеңейтиш керек дейбиз да. Мына Жусуп Бакиев көчөсүн кеңейтти. Төрт полоса болуп калган да, Азыр бүгүнкү күндө 4 полоса болгон болсо дагы, мына тыгын да. Себеп эмнеде? Себеп канча биз кеңейтсек дагы карагыла. Бул жакта маршруткалар турса, бир эта болуп. Бул жакта 2 катар таксисттер турат. Мына кээ бир жерде 3 катар туруп алып атат. Кээ бир жерде 2 катар туруп алып атат. Ошондо 1, 2, 3, 4 катар болсо дагы бир эле катар машина бата турган полоса, бир эле полоса калып атат да. Бул жолду кеңейтиште де эмес маселе. Эреже кармашты. Азыр бул жолдучу 15 катар кылып койсоң дагы, бул жактан 7 катар, бул жактан 7 катар стоянка кылып, бир катар эле өтө турган болот. Ошого урматтуу айдоочулар, жол эрежесини сактасаңар, мындай башкаларга ыңгайсыздык жаратпай. Рахмат чоң.